Салам, куруучу досум! Сен билесиңби, кундуздар — жаратылыштагы чыныгы архитекторлор. Алар жөн гана бакты тиштешпейт, алар пландайт, курат, өзгөртөт. Кундуздар күчтүү тиштери менен чоң бактарды кулата алышат. Билесиңби, алардын тиштери өмүр бою өсө берет. Ошондуктан алар дайыма тиштеп, кургак нерселерди кыйып турушат. Алар бул ишти эмнеге кылышат? Тосмо куруу үчүн. Чоң, бекем, узун тосмо. Бул тосмо сууну кармап турат. Ошондо кичинекей көлчүк пайда болот. Ал жерде коопсуз болот, душман жете албайт, суу агызып кетпейт, суук да кирбей калат. Андан кийин суунун ортосунда кундуздар үй курат. Анын кире бериши суунун алдында болот. Үйүнө кирүү үчүн сууга секирүү керек. Бул коопсуздук үчүн абдан маанилүү. Тарыхтагы эң узун кундуздун тосмосу — 850 метр. Бул сегиз футбол талаасындай узундук, элестетип көрсөң. Жана эң кызыгы, кундуздар түндө да тынымсыз иштей алышат, 10-12 саатка чейин токтобой. Эгер жакшы жашагың келсе, алгач куруу керек. А сен эмне курат элең? Үйбү, чеппи, жомоктогу сепилби?